белгиге эриштин жарымыз болгон. Ушул белгилерди көрүп чыккандар келди, белгилерди жерге таштап алды. Белгиге мына жарым иш болуп калды. Жауга көтөргөн жүк жеңил деген кыргыздын жакшы кыска макалы. Келди, ар бир жауга көтөрүп. Мына кала турган нерсе да муундан муунга атадан балага биз туруп беребиз. Будан эчтеке деле болбойбуз, ал мына биртке кошсок биздин бала чакага болот экен мындай немеси. Мына ушу силердин акчаңардын деп усталарга берет экенбиз азыр. Бул акча үй бүлөм өрпө бала чакаларга жакшылыкка жумшагыла. Калган 5 жылдан беребиз деп биз да жооп бердик. Сөз бере алабыз. Эми мына ушул жерден баарыбыз ушул усталарга ушулардын бир батасын алып, карсы болбой жаксак жөнөтүп алсак, ушул пайдалуу устага бекем болот келечекте буйрук жазат. Алла Таала баарыбызды душмандан, шайтандын азгырынан, өзүбүздөн чыккан душмандан Алла Таала сактап болсун. Алла Таала баарыбызга антымак берсин, билимдик берсин, ынтымак берсин. Мондо кем болгон иштер, буйрук менен деп буйрук. Актымго.